Алагөл тузду суу болгондуктан кийин бул коронавируска керисинче жакшы таасир этет деп. Сиз дарыгер маман ретинде эмне айтасыз? Ол кишинин сурагы көлгө түшүргө болот ма деп тур, э? Көлгө түшүргө болот ма деп. Мен сизге, аха, дурус айтасыз. Сизге айта кетейин, жалпы жукпайма дейт ауру, мисалы. Негизи казыркы кезде карантин менен чектелип тургай, ол райондо казыр карантин ага, ал жакта жабык. Негизи эгер сиз ауырган адам болсаңыз, онда сиз жаңгы сууду жаңгы суюк нени сууктук нерселерди ичүүгө болмайды. Жана осындай кезде чомулууга болмайт. Үткөнү ол микроб биздин агзамызда вирус болса, ол кез келген убакта биздин жагдайыбыз төмөндегенде кайта басым көтөрүү мүмкүн. Бизге әлі иммунитет толық қалыптасып үлгірген жоқ ағзамыздың. Ауырған ағза қайта қалпына келіп әлі толық сауығып үлгірмегендіктен, ол ауырып екінші басым көтеруі мүмкін. Қайталап қалуы мүмкін. Сол үшін енді жаңағыңды көлдерге түсуге, осындай жаңа суық суларды, напитектерді, жаңа сусындарды ішуге болмайды қазірше.